Ыр менен айтам саламдың, ырыстуу журтум аманбы? Көрөйүн десем көрүнбөйт, залдын ичи караңгы. Жарык берип койгула, ыңгайсыз кылбай адамды. Акындардын сөзүнөн отурган элим даамалды. Акын болуп калган соң менден акындык сөздөр жаралды. Кезегимди берейин, кана бир улантып ырдабай каралды. Москвадагы кыргыз элим, сиздер Москва шаарында болуп, кирчиктин маселесине муктаж болуп жатсаңыздар, анда биз сиздерге ишеничтүү агаларды сунуш кылабыз. Москва шаары, метро Проспект Мира, экинчи выходтан чыгып келесиздер. Границага чек документиңиздерди карап тактап берет, чонуда барбы жокпу, ошол маселелер боюнча жардам берет. Стажы аябай жакшы. Маалымат алуу үчүн төмөнкү номерлерге кайрылып жазсаңыздар, толук маалыматты берет сиздерге. Казанга жакын жүргөндүн карасы жугат дечеле. Улуунун айткан кептерин менден унутпай жүрөм эчеле. Өзүңүзгө жарашып айтылуу Москва жерине, мигранттар кыргыз элине келип калдым кечеле. Алышпайсың бербесең, алыстайсың келбесең. Айып болот эмесмиң эки акын келин эл үчүн мынтип эрги мырда бербесең. Атанын салтын улантам, чогулган элди кубансам, кубанып калсын кыргыз эл, Ала Тоолуу мекенден сагынычтуу салам суналсын. Тетигин астага чыгып алгандар, булар алыста турган балбандар. Ылдый жактан отуруп бизди телефонго салгандар. Монтаж кылып кийин бир ар кандай кылчу балдар бар. Ушинтип ырдайт бекен деп анан көрө турган жандар бар. Идилис акын келет деп мекендештер сары майдай эриптир. Идилистин уксактык кайгынын баарын жеңиптир. 80%ын карасам, сен үчүн келди кубанып, мага 20% келиптир. Сүйүнүп калсын мени деп 80% келгене, карачы сүйүндөйүн сени деп сүйлөгөнүң көрдүңөр. Жакшылыкка жар сал деп, жаныңда чогуң алып бар деп, шакирттерин алдыга үндөгөнүң көрдүңөр. Эмнеси болсо да, устат күрүч мен болсо, жанындагы күрмөкмүн, 20% мындай кой, устатың мында келбесе мен оштон эле жүрмөкмүн. Айтыр өзүңүздү сылтоолоп жаныңызда жүргөнгө, отол тоодой байлык бар менин көрөнгөмдү күйгөнгө. Болсун ылайым, айтылган дуа тилекти дайым, момин деп колду чапкыда кабыл кылсын Кудайым. Жакшы болгун баарын деп Идилис айтып өттүң ой сырын. Кайсы жерге барарын айтып өттү жол сырын. Кандай ырдады көрдүңөр, жактыбы? Түндө мен жазып берген болчумун. Кээ бир сөзүң чын болсо, кээ бир сөзүң тамаша. Эл күлсүн деп ырдайбыз, эл болот бизге тараса. Өз шакирт болгон жакшы да, жакшы жагын айтайын, Жеңишбек баарын тапты да. Шакирттин мына жакшысын ырдап турат аябай, илхамы келип калгандан убакытты карабай, устатын көргөн мезгилден эркелеп турат баладай, жаман жагын айтайын. Кээ бирөөлөр телефонду чалышат. Акын айткан оюмуна. Баса турган жол мына. Састым болуп калыпмын. Кырылдаган сөздөрдү кичине фильтрлеп угуп койгула. Кээ бирөөлөр телефонду чалышат. Акырын мага кеп сурайт. Алло, айланайын, бул өзү Жеңишбекпи деп сурайт. Сүйүнүп кетип, ооба дейм. Бар окшойт го тойлор деп. Телефон чалган адамга акындардан ойлор көп. Чын эле анан бакылдап, мен той берип жаткан элемин. Мага жакыныраак келгин дейт. Тоюма келип ырдасын, Идилистин телефонун бергин дейт. Ошентип калып каласың биякта. Окуучулар бакылдап ырдап жүрөт тиякта. Ушунун өзү жакшы да. Анткени туугандарың чогулуп таланттарды тапты да, акындар мында көп болсо, ошонун өзү бакты да. Жаратан бери сүйлөдүк, анча мынча чарчадык. Отурган элдин кабагын жаратадан байкадык. Убакыт болсо кетели, тура бербей чайпалып. Жанагы китепкен кол тамганын алчулар фойе жактан күткүлө. Бизге кошулуп алып, буюрса сүрөткө дагы түшкүлө. Чечилбеген сырларды кийинки жолу келгенде семинарда кошулуп алып чечкиле. Ушул жерден отургула деп кыйнабай силерди эч бирөө китеп албагандар бар болсо таарынбайбыз, кеткиле деп жылмайтып айтып коеюн. Качанда болсо силердин жаныңарда болоюн. Ар бир сөздү тактайлы. Кичине алым сабактан баштайлы. Дагы кандай ырдайт деп элин күлтүп атпайлы. Алым сабактын айтпаса канда болот наккайлы. Агайым айтты, айттың анда мейлиң, алым сабакты баштайлы. Отурган эл эң жакын, отурган элди жактайлы. Өнөрүбүздүн ансыздан өзгөлөр күтүп жатпайбы. Асыр агырда койду деп тартпагыла наккайлы. О көмөкөйдө сөз толтурганды көкүрөккө катпайлы. Бирөөлөрдөн күтпөйлү, өзүбүздүн өзүбүз эле мактайлы. Айтканыңызга кошулам, анда мактаганга сосулам. Мен да кошулган үчүн ушул жерде жаныңдан ырдап отурам. Өзүмдү өзгөлөргө мактаган өйдө да менин кошунам. Кошунанын түрү көп, кээ бир кошунадан чочунам. Чочунбаңыз, мен сиздин көңүлүңүзгө толгум бар. Эң жаман эле болду дегенде сендей акын болгум бар. Мен сиз менен буюрса бейиште да жанмадан кошуна киши болгум бар. Сени менен кошулуп буюрса далай акындарды сойгум бар. Сойгум бар деген сөзүнө созулуп бир аз карайын. Сосулган жанды көргөндө мен да сосулуп турган баламын. Эмне десеңиз көнөйүн, мейли курмандыкка жарайын. Тиякта турса букалар сени кантип курмандыкка чарайын. Айтор устатым деген ушундай, калың элди көлдүр күлдүргөн, бүт баарынан үлгүргөн, бул жердин берекеси кутундай. Көңүлдөрүбүз бар болсун тоонун учкан кушундай. Жандоочуң болсо көрдүңбү, ырдай берем утулбай. Кээде утулуш керек турбайбы, турмуштун жолу ушундай. Ооба, ийгилик келет ошол утулганды мутурлай. Алсак болдуң ары качан мындай ата энелердин батасын. Ар баланын бактына ата энең узак жашасын. Өкүл ата шайлам дегендерин эмнеге качасың? Качпаймын ага, сүйлөдүм, даярдасын деп запасын. Даярдаса запасын, даярдаса экен тазасын. Даярдап барса тазасын, башкача болуп базасын. Ал көрбөй калган көрүнөт, сенден жакшыраак мендей атасын. Бир адам чыкпай койгондо, мен антип өч алып, устат коянчаны койлонбу. Эми элди күлдүрөм деп кичине батып кетем ойлорго. Чыкса мейли, чыкпасын мейли, устатка көңүл толчудай, ал өкүл бала болсо, демек, сизге небере киши болчудай. Анда небереме барсам, буюрса, бир жылкыны сойчудай. Жылкынына жанына белектерин баштыкка даярдап да койчудай. Идиристин айтканын ишке ашыра көр огудай. Илектин ишкен ашырдык, же бир болсоң, устатың бир кишини качырдык. Качып кетсең, өкүл балаң болбой калат асылдык. Айтор акын деген ушундай, көргөнүн ырдайт эмеспи. Идиристин сөздөрү ай менен күнгө теңешти. Эл алдында сурайын, өкүл балага сөздүн унайын, чын эле белек бересизби? Ушинтип белек сураган сага өкүл ата керекпи? Эмне деймин, окуяй. Өзү келип жабышты. Өзүң макул болдуңбу, эми кармаш керек намысты. Москва менен Кыргызстан жакындатабыз алысты. Эң негизи ушул болсун эмесе, ырларыбыздын этеги. Төкмакынга жөн койсоң, таңдайда тили жетели. Сүйлөгөнүн сүйлөдүк, үндөгөнүн үндөдүк, ушулар деги жетеби? Эки акын элге ырдап, мынтип кызыктуу кылдык кечени. Качанда болсо, туугандар, биринчи соо болуп. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, 30 секунд убактыңыздарды аламын. Урматтуу мекендештер, кимде ким таксопарк издеп жүргөндөр болсо, мен сиздерге Муслим таксопаркын сунуш кыламын. Бул таксопарктын кызматы, комиссиясы 1,5% жана таксиге караштуу бүт документтер жасайт. Андан сырткары курьер, доставкада иштегенде да каттап алсаңыздар болот. Толугураак маалымат алсаңыздар, ушул номерге кайрылыңыздар, туугандар.